Ысык өлкөлөрдү мекендеген канаттууну Кыргызстандын шартында көндүргөн бул үй-бүлөдө тотугуштун 40 жакын түрү бар. Короосунун тең жарым эле чымчыктар камалуучу капастарга толгон. Мында ар бир тотугуштардын түрүнө жараша бөлүнүп каралат. Папугайлардын сортлору бар. Энди булар өзү основной ташкардан келинеди. Бизде энди декорация кылынады. Ушу келиши бар чет мамлекеттерден, ысык өлкөлөрдөн келтирилди. Австралия, Малайзия, Новая Зеландия, Дубай, Эмират. Ошолдордон келип, кыйланып, нелерге мослашып, анан бизде эмне бала эле эди булар. Шу шаракты өргөнгөн азыр. Куштар назик жандык болгондуктан өзгөчө көңүл буруу керектелет. Ал эми жумурткага кирген учурда убагында тамагын бербесе, балапан ачып чыкпай калат. Тааныш үн чыкканда гана сайрабаса, бөтүн адам барган учурда үн чыгарбай да коёт. Анан этте бахарда, күн ысып койганда уже харакет башланады. Сразу оокатларды усилит кылабыз. Тамакларды конкретно берилет. Анан рескюелерин ыйлабыз, уже выводкага киришеди булар. 1,5 ай 2 айда уже паламалар чыкты башлайды. Энди башка нерселерге кызыккандан көрө, ушу кушлар ааламыга кызыккан макул да. Нервиз дамалады. Карамайсыз, психовация кылмайсыз, күлүп жакшы жашайсыз. Энди ушундай бир удовольствие да бу. Бул куштарды алгач кызыгуу менен багып калган болсо, азыркы күндө киреше булагына айланган. Учурда чет өлкөлөрдөн да сатып алууга кардарлар келип куштарды алып кетишкен. Энди бир нерсени баксаңыз, барбы көпөйөт, барбы береди, дохоту бар да. Кой баксаңыз да шундай, мал баксаңыз да, куян баксаңыз, тавык баксаңыз да шундай. Папугайлар да ошондой. Жакшы тамак берип, вактыда уход кысып турсаңыз, булар да көпөйөт. Көпөйгөндө ке ошо прибыль да бу. Башка нерсеге бартырксыз болот. Же болсо обмен кылып башка сортуга обмен кылсыз болот. 4-тени берсеңиз, ондоге яна бир 2 кымматтан кеп калады. Ошондой кылып коллекцияны күчөтүрө аласыз да. Куштар ооруп калган учурда аны дарылоо жагында өздөштүрүп алышкан. 40 жылдан бери канаттуунун түрүн баккан Ибрагимжан Эргешев практика түрү аркылуу ветеринардык жагында билип алган. Куштардан башка коёндор жана голландиялык тооктун түрү да мында кармалат. Айбек Исабеков, Самирбек Тойчубаев, 7-канал, Ош шаары.